Ассалому алейкум, урматтуу жалпы YouTube көрүүчүлөр, амансыздарбы? Бүгүнкү число 16 ноябрь 2023-жыл. Ноокаттагы туугандар, ушул бүгүн дагы өтө жакшы, сонун кабар. Бүгүн дагы жакшы буюрса. Саат айта кетсек, 14:44 өттү. Түштөн кийинки курс буюрса кандай болуп калды, достор? Лайк менен басып, комментарий жазып коюңуздар, достор, сөзсүз ой пикир бөлүшүп. Банк Азия банкта уже 990 болуп калыптыр, 0990. Ал эми доллар болсо 89,30, евро 96,40, ал эми рубль болсо 0990. Туугандар, уже сатып алуу 1 сом 20 тыйын болуп, туугандар. Коммерция Кыргызстан банкта дагы 0990 экен, туугандар. Доллар 89,30, евро 96. Госкредит банкта 0985 экен бул жерде, туугандар. Обменкаларда дагы 0990 экен, туугандар. Сатып алуу 1 сом 20 тыйын. Туугандар, бул жерде 0990 экен обменкалар.